Достор, кыргыз жери сопсонун кыйласынан ош сонун дейт. Кереметтүү бейиштин төрүндөй болгон Кыргызстаныбыздын өмө жемишине кош келиңиздер, келиңиздер. Бул малина башка аймактарда кандай аталарын жазып кетсеңиздер болот. Бул кайнолу, кайнолу, кара өрүк деп да атап коюшат экен. Помидор, бадырың, өрүк, өрүк. Бул бизде ачуу гилас же кара гилас деп коет. Комментарий жазып кетиңиздер, сиздерде кандай атайт. Ал эми булар, бул болсо өрүктүн кургатылган ширеси, даамына сөз жок. Ушул эле нерселер мөмөлөрдүн кышка даярдыгы. Кургатылган өрүк. Мынеке, бейиштей болгон Кыргызстаныбызды сүйүүгө чакырам, келиңиздер, достор. Кара гилас, жегенде бир аз көздү атыштырган гилас. Муну сиздерде кандай атайт, комментарийга жазып кетиңиздер. Алдыларынан суу аккан, үстүндө мөмө жемиш бышып жаткан Кыргызстаныбызды сүйүүгө чакырам. Көп койчу, анекей, куш келипсиздер биздин балмуздакка. Ким балдар сүйүнсө, ал бейиште болот дейт. Балдар сүйүнсүн, энелер сүйүнсүн, карылар сүйүнсүн. Кимге дагы? Катта бала мына окшош экен. Кийимдери. Куйрук бөлгөндөй бөлүп. Бегимай. Дагы кимге? Ана бир бала алып койсун. Өрүк, өрүк чабаты. Буга биз үйдө жасалган балмуздакты салып берели. Кана, козу? Кана, алып жечи. Бисмилла. Кычыр эт жеп койчу, кана. Мына, өрүгүнөн кошчу, өрүгүнөн кош. Мына. Чабатысына кошуп жеп. Анекей. Ал эми. Бар, ал эми. Мына тартын. Камерада. Анекей. Аш болсун, аш болсун. Артынан камераны көтөрүп туруп эжени алып барабыз. Чыныга салып берейинби? Жок. Жок, мына гана. Улан, жей бериңиздер. Кет. Кет. Кошунага барабыз, кошунага. Неге сизге өзгөчө? Өрүк чабаты, балмуздак. Эжем, эжеме алып келдик, кана, жеп көрөсүз, а? Мына өрүк чабаты. Бул гиластан жасалган, бул балан, балан. Жеп көрүңүзчү, кана. Кошо жей бериң, кошо. Каның баары эле солун дейт. Кысы жок. Болмак, бисмилла.